Римде бүгүн өзгөчө майрамдык салтанат белгиленип жатат. Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүк күнүнө карата Римдеги жана Латвия аймагындагы кыргызстандыктар ассоциациясы, Кыргызстандын Италиядагы элчилиги биздикилер Римде жаштар коому менен биргеликте маданий иш-чара уюштурду. Di questa grande commissione si possono creare le condizioni di far venire anche gli italiani ad investire nel Kirghizistan. Я хотела бы обратить ваше внимание всех о том, что сейчас я в парламенте буду поднимать проект о том, что Италия очень заинтересована в развитии политических, экономических взаимоотношений между Кыргызстаном и Италией. И я очень заинтересован в том, чтобы итальянские и кыргызские предприниматели работали в совместном сотрудничестве. E mi impegnerò a venire direttamente in nazione da voi per conoscere la vostra cultura e le vostre belle cose che fate dell'artigianato. Я очень заинтересован в визите в Кыргызстан. Я хотела бы посетить Кыргызстан и очень надеюсь, что будут большие перспективы в культурных, политических, экономических взаимоотношениях между Кыргызстаном и Италией. Я в первую очередь в ближайшей перспективе хотел бы посетить Кыргызстан с визитом. Di rapporti culturali, di amicizia e di sviluppo economico. Мы сейчас в данный момент подписали соглашение, побратимы с городом Токмок в Кыргызстане в целях тесных культурных и экономических взаимоотношений, развития экономических и культурных взаимоотношений между городами-побратимами. Stabilimento per la produzione di formaggi vicino al lago di Isikun. Мы посетили город недалеко от Иссыкуля, где производят сыры. E abbiamo instaurato un rapporto di scambi di informazioni. Entro fine anno dovremmo ritornare presso questa azienda per capire se è possibile instaurare un rapporto di reciproco lavoro tra di noi e questo stabilimento in Kirghizistan. Мы сейчас в данный момент на рассмотрение соглашения взаимного сотрудничества с этим предприятием, которое находится недалеко от Иссыкуля. И где-то до конца года мы надеемся, что посетим вновь эту фабрику, это предприятие и уже подпишем договор о сотрудничестве, взаимном сотрудничестве. Салтанатка Италия Сенатынын депутаттары, мамлекеттик ишкерлер, бизнестин, маданияттын, илимдин өкүлдөрү, ошондой эле Италиянын ар кайсы аймактарында жашаган мекендештер катышты. Nuova Baletta классика балет мектебинин негиздөөчүсү Лилиана Коси 1975 жылы Фрунзенин чоң сахнасында Кыргыз Республикасынын эл артисти, балетмейстер Чолпонбек Базарбаев менен роль жараткандыгын кубануу менен эскерип, алдыда Бишкекке келип, кыргыз балети менен таанышып кетерин, Чолпонбек Базарбаевдин 75 жылдыгын Италиянын балет театрларында белгилөөнү айтты. E con questa occasione l'ambasciatore della Kirghisia ha voluto conoscermi perché si ricordava che suo papà aveva ballato con una ballerina italiana e allora sono qua. Прекрасная возможность по случаю нашего главного праздника Дня независимости Кыргызской Республики. Наш господин посол Талай Чулпонбекович меня нашел, отыскал и пригласил на этот праздник в память о том, что когда-то она выступала с великим деятелем искусства Кыргызской Республики Чолпонбек Базарбаевич. Prossimamente nasceranno anche degli scambi, delle collaborazioni col teatro di Bishkek, con la scuola, magari degli allievi grandi potranno venire a fare esperienza da noi, noi potremo mandare delle coppie, vediamo come potremo collaborare insieme. И сейчас мы рассматриваем вопрос совместного сотрудничества, рассматриваются совместные проекты. Мы можем пригласить самых одаренных ребят, самых одаренных танцоров Большого театра кыргызского искусства в
в Италию, и либо мы можем поехать, чтобы заниматься, дать уроки ribadam balletne школы. Di ritornare perché in tanti anni sarà molto cambiata da Frunze a Bishkek. Я очень хотела бы вернуться. Понимаю, что прошло много лет, и, конечно, Фрунзе. Я была во Фрунзе, и теперь поеду в Бишкек, и думаю, что разница все-таки будет существенная. С того периода прошло много времени. Кыргызстандын Италиядагы элчиси Таалай Базарбаев майрамдык салтанаттын катышуучуларын эгемендүүлүк күнү менен куттуктап, Италиянын мамлекеттик ишмерлерин, бизнес өкүлдөрүн иш-чарага катышкандыктары үчүн ыраазычылык билдирип, 2020-жылы Кыргызстандын Италиядагы элчилиги ачылгандан кийин Кыргыз-Италия эки тараптуу кызматташтыгы активдүү жүрүп жаткандыгын белгиледи. Каждый год День независимости проводится в разных регионах Италии. Первое мероприятие было в Сардинии у нас, потом мы провели в Болонии, потом мы провели в Неаполе. И вот сегодня, то есть вчера, мы провели это мероприятие в Риме. По окончании концерта мы передали наш кубок нашей диаспоре в Милане. Я надеюсь, что в следующем году такой же большой концерт и большое мероприятие, посвященное нашему Дню независимости, мы проведем достойно в Милане. Ну и, конечно, я хотел бы отметить, что именно 31 августа состоялся показ нашего художественного фильма на одном из самых престижных кинофестивалей. На Венецианском кинофестивале в Венеции приехала наша очень такая большая делегация, авторитетная делегация с нашими кинокритиками, экспертами в сфере кинематографии, с режиссером нашего фильма. Вот, это впервые в истории, когда Кыргызстан участвует на столь престижном кинофестивале. 18 кылымдагы Тарлония неоклассикалык театрында манас айтылып, кыргыз күйлөрү чертилди. Пицца, кетчуп сыры менен белгилүү болгон италиялыктарга жана келген конокторго кыргыздын улуттук тамак аштары тартууланды. Аябай жакшы деңгээлде өтүп жатат бул иш-чара. Кыргызстандын улуттук кийимдеринин модасы өттү. Ошондой эле кыргыздын улуттук жакшы тамактары берилди. Эми азыр дагы алдыда концерт болгон турат. Кыргыз фольклордук музыка болгон турат. Ошол бардыгыбызда Кыргыз эгемендүүлүгүнүн күнү менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кыргызстаныбыз өнүгө берсин, өсө берсин. Кыргыз туусу ар дайым бийиктикте желбирей берсин. 31 август Кыргызстандын эгемендүүлүк майрамы жыл сайын Италиянын ар кайсы аймактарында эстафеталык түрдө кезектелип майрамдалат. Былтыр Неаполдо өткөрүлсө, быйыл Римде, кийинки жылы Миланда белгиленет. Бизде Италияда эми кыргыздарыбыз көп. Абдан ар кайсы региондон бүгүн көрүп отурасыңар, ушундай жакшынакай майрамыбыз болуп атат. Ушундай элчилик менен Римдеги диаспора жакшынакай бир майрам тартуулады бизге, абдан ыраазыбыз. 2021 жылы биз Болония шаарында өткөзгөнбүз. Ошол эстафетабыз буюрса уланып атат. Андан кийин Неаполь шаарына өткөзүп бердик элек. Азыр болсо ошо Кудай жаалап Римдебиз. Бүгүн ошо Рим Милан шаарына өткөрүп берет деген ойдобуз. Бул эстафетаны Сардиния аралынан башталган. Анткени бул ошо кыргыздарды ар бир шаарды көрсүн деген түштүк түндүк болуп бөлүнүп, бир жылы түштүктө, бир жылы түндүктө болот деп сүйлөшүп, ошо лидерлер ошол эстафетаны баштаганбыз. Буюрса, мен ойлойм, аябай жакшы уланып келатат, биз ыраазыбыз. Элчиликке да чоң рахмат, ушундай жакшынакай майрам тартуулаганга. Кыргызстандык дизайнер Татьяна Воротникованын 50 жаштан өткөн аялдарга арналган алтын кылым деп аталган мода көргөзмөсү да өттү. Анда кийизден жасалган аялдар кийимдери орун алды. И посвящена она сегодня нашим современным бабушкам. Это 50+. Дело в том, что сегодня бабушки, бизнес-леди в этом возрасте,
Они уже не сидят, не вышивают крестиком или не вяжут носочки. Сегодня они осваивают новые технологии. Сегодня они стильные, современные, вписываются в социум сегодняшний. Мне хотелось вот рассказать об этих наших замечательных женщинах. Потому он называется «Золотой век». Это самый золотой возраст, когда уже женщины достигли своего, и выросли дети, успешно сложилась их судьба в бизнесе, в семье. И вот, собственно, это для них посвящена эта коллекция. Коллекция очень интересная. Татьяна Михайловна уже немножко рассказала о ней. А приятное сочетание итальянского трикотажа и войлока. Войлок, который делается в Кыргызстане вручную, нет, в Италии он делается на оборудовании. Поэтому, получается, у нас вчера был вечер дружбы Италии с Кыргызстаном. Все материалы, они изготовлены в Италии, дизайн, пошив в Кыргызстане. И девочки-модели, в том числе и я, мы представляли новую коллекцию Татьяны Михайловны Воротниковой. Нам было очень приятно видеть кыргызстанцев, диаспору, которые так дружно организовали это мероприятие, приехали со всех регионов Италии. И почувствовать на итальянской земле дух Кыргызстана. Иш-чаранын негизги максаты кыргыз маданиятын, тилин, улуттук каада салтын сактоо, жайылтуу, Италияда жашаган кыргыздардын башын бириктирүү жана мамилелерин чыңдоо болуп саналат.